Фамилиям Осмонова Рыскүл. Өзүм Нарындан болом. Көлгө турмушка чыккам. Жолдошум Көлдүн түп район, Тоң районунан. Биз эми буну немеден көрдүк, соцсеттен көрдүк. Биринчи келип, консультация алып, информация алып, анан кеткенбиз. Чындыгында башында ишенген жокпуз, ишенген эмеспиз. Анан дагы ошол декабрь айлары болчу, ноябрь, декабрь, 2020-жылы болчу да. Анан көпкө чейин ойлондук, соцсеттерден, ютубтардан карадык, ушу Келечектен алып аткан элдерди карап, ушундай байкап неметип жүрдүк да. Биринчисинде ишенген эмеспиз. Анан январь айында чечтик, очередке туралы, макул деп. Эми очередке туруп, ошо очередке туруп кеткенбиз январь айында. Бизге ошо башында айткан: 6 айдын ичинде буюрса үйлүү болуп каласыздар, 6 айдын ичинде очередиңиздер келет деп. Январда турдуңуз? Мен январда тургам, ровно 5 айда мага келди очередь. Январь, 5 айда, ушу 30-июльда айтышты, очередиңиз келди июльда. Үйдү болсо Новопокровкадан таптык, ошол жактан алдык. Этаж үй, үч комнат. Ошол район жакты бизге, ошол жактан алдык. Ошол эки үй бизге буюрду. Ошо көп үйлөрдү издедик, чындыгында аябай көп жерлерди кыдырдык, аябай көп үйлөрдү издедик. Ошо бир ай мурун эле бизге айткан негизи, үй издей бергиле депчи, могу турганда эле айткан, очередке турганда элечи. Ошо анан ошока чейин эле үй издеп келаттык окшойт, ушу кыш бою эле үй издеп жүрдүк. Анан ушул үй туш болду бизге, ушул үйдү алдык. Буюрса, биз өзүбүз үчүн алдык, балдарыбыз баары тең эле өз өзүнчө турат. Келечек кооператив менен негизи 3 миллионго чейин, 2 миллион 800гө чейин алып беришет экен. Биз 2 миллион 100гө турганбыз, договор ошондой болгон, 2 миллион 100гө. Үй алып атканда кошумча акча болгон жокпу? Үй алып атканда эми аз маз кичине өзүбүз коштук, кичине азыраак бир коштук да. Өзүбүздүн договорлошкон акчабыз кичине азыраак жеткен жок, өзүбүз үстүнө кошуп атабыз бир 300 доллардай. Алгачкы төлөмдөрүбүз эми 525 000 төлөгөнбүз биринчисинде. Андан сырткары первоначальный взностору бар турбайбы, вступительный немелер, аларын төлөгөнбүз, 80 000 беле, ушундай, эсиме дагы келбей атат да. 1-августтан 15-августка чейин 14 275 төкмөк болдук. Буга чейин биз 13 125 төлөп келгенбиз. Келечек алып бергенден баштап уже үй алдык. Мына буюрса, бүгүн буюрса, кудай буюрса, үй алдык. Эми 14 000. 2000 сом кошулганда 14 000. Эми 2000 сом кошулганда 14 275 төлөйт экенбиз. Туугандарыбыз до сих пор эле: «Эмне болду үйүңөр, баягы алмак болдуңарбы, чын эле алат бекенсиңер?» – деп ушул убакка чейин эле ишенбей келатышат. Эми негизи силер алып бүткүлөчү, анан силер алгандан кийин анан биз дагы очередке туралы дегендер болуп атат. Буюрса, ишениңиздер деп айтам, туруңуздар, очередке алыңыздар Келечектен. Буюрса, ишениңиздер, болот экен, үй алса болот экен деп. Туугандарыма дагы эми буюрса айтам да, мына биз үй алдык, буюрса, той берип калсак дагы көрүшөт да, өздөрү да келет, көрөт.